саламатсыңарбы балдар бүгүн бизде математика сабагы балдар эс алуу күндөрүңөр кандай өттү бүгүн сабакка даярсыңарбы эгер бүгүн сабакка даяр болсоңор анда биз сабакты баштайбыз ийгиликке жетишиш үчүн бир процент талант жана токсон тогуз процент аракет керек болот ошон үчүн балдар аракет кылып окуйлу бүгүнкү сабактын темасы рим цифралары бүгүн силер сабакта рим цифралары менен таанышасыңар рим цифраларын жазганды жана эсептөөнү үйрөнөсүңөр үйрөнгөнүңөрдү турмушта колдоноруңарды билесиңер сандарды жазыш үчүн пайдаланылган ар түрдүү белгилердин тобу эсептөө системалары деп аталат эсептөө системасынын эки түрү бар позициялык эсептөө системасы жана позициялык эмес эсептөө системасы позициялык эсептөө системасында цифралардын маанилери санды жазуудагы ордунан көз каранды болот ага мисал болуп араб цифралары эсептелинет биз математикада колдонуп жүргөн цифралардын баардыгы араб цифралары деп аталат позициялык эмес эсептөө системасында эс деген эсептөө системасы цифралардын маанилери санды жазуудагы ордунан көз каранды эмес аларга мисал болуп бүгүнкү өтө турган темабыз рим цифралары эсептелинет араб цифраларынан нольдон баштап тогузга чейинки бир эки үч төрт беш алты жети сегиз тогуз ушул цифраларды колдонуп биз эки орундуу үч орундуу каалагандай чексизге чейинки сандарды жазып алууга мүмкүн э эгерде цифраларды ә, позициялық түрдө жазгыла десе мисалы 324 жүз санын алалы э позициялық позициялык түрдө жазгыла ә, десе анда биз бирдиктерден баштап жазабыз мисалы 4 бирдик көбөйтүлгөн бир кошулган эки бул жерде эмне ондук эки көбөйтүлгөн он кошулган андан кийин жүздүктү жазабыз үч көбөйтүлгөн жүз деп окуганда үч жүз жыйырма төрт деп окуйбуз биз жогоруда маселелерди иштегенде деле бирдиги төрт ондугу эки жүздүгү үч деген санды жазгыла десе үч жүз жыйырма төрт деп жазабыз демек араб цифралары аркылуу каалагандай сандарды жазып алууга болот экен э эми бүгүнкү өтө турган темабыз рим цифралары болмокчу рим цифралары бул байыркы эсептөөлөрдөн калган жалғыз цифра болып әсіптелінеді. Рим цифралары тамғалар арқылғыдағын белгіленеді. 1 деген 1 таяқша, ай тамғасын оқшы 2 деген 2 таяқша, 3 деген 3 таяқша болып жазылады. Әлемі 4 мінен 5 ке келгенде, 5 деген бұл вы тамғасы мен белгіленіп, 4-ті жасқанда Қамнаки 5-ті жазауыстағын, егерде ә, цифранын сол жағында, ұшыл жерге көңіл бұрғыла болдыр, сол жағында өзінің кеченеке сан тұрса, анда ұшыл санды кеметтіп оқиғыз. 5-тен 1-ді кеметтіп, 4-тіп оқиғыз. В деген 5, бұл жерде x белгімені, 10 белгіленеткені, ұннаки төміндегі дөй бол, 20-ға чей белгіленіп кететтіп дагы ә, бир жолу кайталап кетейин рим цифраларын кошуп же болбосо кемитип чыгарсак болот мисалы эгерде сол жагында кичине цифра могу жерде онду x деген менен биз онду белгилейбиз да ә, мунун сол жагында бир деген ә, кичинекей цифра турат э ә, ондон кичинекей цифра турса анда биз ондон ә, бирди кемитип тогуз деп окуйбуз төрттү айттым э тогузду дагы айттым демек в 5 деген бир таякча бир төрт болгондо бештен бирди кемитип төрт деп окуйбуз онду биз x тамгасы менен белгилейбиз ал эми тогузду болсо деп туруп сол жагына бир таякча жазабыз жана ондон бирди кемитип тогуз деп окуйбуз демек Ә... 1 таяқчы олсы 1, V олсы 5, X деген бұл 10, L деген 50, 100 деген С, ә... 100 деп жатта жатты алсаңар болыд. Орысша 100 деп сұқы, қо... ұшында ¿да? ұлы есінерге тұту алсаңар болыд. Сыны 100 деп. D 500, мінді мү. Мін, мү деп жатты алсаңар болыд. Демек, 3 бізге белгілі болды. 20-ны жазу үшін x-тан 2-ні жазсақ 20. Демек 10-дан 20 болады. 6-ны жазу үшін v-5-ті жазамыз да, оң жағына 1 таяқша қосып, 5 қосылған 1 бағабар 6 деп жазабыз. MC деген бұл M деген 1000, C деген 100, демек жүзгө миңге жүздү кошуп бир миң бир жүз деп окуйбуз с м деген с деген бул жүз м деген миң демек мунун сол жагында өзүнөн кичине сан тургандыктан миңден жүздү кемитип тогуз жүз деп окуйбуз төрт баардыгыбызга белгилүү болду э жогору жакта айтылып кетти эми рим цифралары кайсыл жерде колдонулат балдар сааттарда э үйүңөрдө сааттарыңар болсо көргөн болушуңар керек ошол жерде сааттардын ә, жебеси сааттын канча болгонун көрсөтүп турат ошол жерде рим цифралары 12 экиге чейин рим цифралары колдонулат ошондой эле азыр силер бешинчи класс болып, тарых китебин окуп аткан болушуңар керек ә, мисалы могу жерде окусам соңку тарых эмес жыйырма биринчи кылымдын тарыхын камтыйт деп атат кылымдарды жазууда рим цифрасы колдонулат ошондой эле китептериңерде главаларды ә, дагы белгилегенде бешинчи глава онунчу глава биринчи глава деп главаларды белгилөөдө дагы рим цифралары колдонулат ә, силер жаңы кийим алганда же болбосо өзүңөрдүн кийимиңердин жакасын карасаңар ә, жаканын артка жагында мындай этикеткалар болот э ә, булар кийимдин размерин көрсөтүп турат сайз деген размер деген үч xl эки xl деп lк mк дешип размерлерин көрсөтүп турат демек кийимдин размерин өлчөөдө да жазууда дагын рим цифралары колдонулат могу таблицаны колдонуп биз азыр мисалдарды иштейбиз китебиңердеги жүз жыйырма жетинчи мисалды карагыла араб системасын колдонуп төмөнкү сандарды жазып чыккыла деп атат Біз меслерге А, Б, С, Д, С, оң ойлекен есін көрсті өйне. А, Б, С, Д, С, өзің өр іштеп қойғыла. 127-нің есінде, демек, бұл жәлде 2X тұраты, 10 қошылған, X деген 10 да қошылған, 10, анаги 5, анан 3 таяқша тұраты, демек, 8, 28, деп жазауыз. F-ті, F-ті болсын, л деген бизде эмне эле элүү болчу э элүү кошулган канча турат мынагу экөбү он бир болот э он бир же болбосо он кошулган бир деп жазсаңар болот бул алтымыш бир санын көрсөтөт экен жсын да м жерге барабар коюп чыгарайын с деген жүз э жүз кошулган андан кийин жүздүн могу с менен икс экөө бирге окулат да могу икс сдан кичине болуп атат ошон үчүн жүздөн онду алсак канча болот токсон токсон кошулган в в деген беш барабар канча болот экен балдар жүз жүз токсон беш жүз токсон беш кийинки мисал жүз жыйырма сегизинчи көнүгүүнү карагыла жүз жыйырма сегизинчи көнүгүүдөгү ал жерден да е ф жны көрсөтүп берейин есинде жүз кырк бирди биз бул жерде рим цифраларын колдонуп төмөнкү сандарды жазабыз тескерисинче жүз кырк бирде жүздү с кырк бирди жазыш үчүн биз лден

ондон бирди кемитебиз бул тогуз бул токсон токсон тогуз болду жсында эки жүз жетимиш үч жүз деген бизде с э сдан экөөнү жазабыз эки жүз экен жетимиш демек жетимишти жазыш үчүн элүүгө эки онду кошсок жетимиш болот үчтү жазыш үчүн үч таякча коебуз Мұна кей 273 деген сан жастық. Бұл сандар менен, демек, бай қадыңар бей есепті өлөрді, жүргізі, өті, татал болады кені. 129-ты қарақылаймын. 129-та ә, барабардық тура дейді. 77-тен 7-тен алсақ қанча олады балдар? 77-тен 7-тен алсақ 70 болады. Бұл барабардық асы тура мез жоқ жок деп жазабыз жообун туура эмес себеби жетимиш жетиден жетини алсак жетимиш болот дейбиз бсында жыйырмадан онду алсак он болот экен экөө жыйырма э бул он жыйырмадан онду алсак он болобу он болот демек ооба жообун ооба туура дейбиз эми балдар ә, сенин жашың канчада деген суроого жооп берели силер азыр көпчүлүгүңөр он жашта он бир он эки жаштагы балдарсыңар э силердин жашыңар мисалы он жашта болсо менин жашым он жашта деп рим цифрасы менен моундай жазабыз эгер силердин жашыңар он бир болсо анда он бир бул канча экен он жаштамын силер эгер он бир жашта болсоңор он бир деп монтип жазгыла рим цифрасы менен андан кийин он эки жашта болсоңор монтип он эки жаштамын деп жазгыла балдар үйүңөрдө үйүңөрдөгү жашаган үй бүлөңөрдөгү чоң ата чоң энелериңер ата энеңер үкөлөрүңөрдүн жашын жазып чыккыла рим цифрасы менен жазып чыккыла ошондой эле үйүңөргө тапшырма номер 131. отуз бир тапшырманы иштегенде видео сабакты жакшылап көрүп түшүнүп алып андан кийин иштегиле балдар